Кыргызстан 4 миллион тоннадан ашык көмүр казып, Өзбекстанга, Тажикстанга экспорттоп турган экен. Жөнөкөйлүгүңүз кыргыз элине аябай жагат да. Сизге караганда сизден кийинки чиновниктер бой көтөрүп, салам бергиси келет. Президент Садыр Жапаров бүгүн, 7-майда, Энергетика министрлигине караштуу «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасынын Нарын облусунун Жумгал районундагы Кара Кече кенинде көмүр казып жаткан Кара Кече филиалынын иши менен таанышты. Мамлекет башчысына энергетика министри Доскул Бекмырзаев ишкананын учурдагы иштери, жүргүзүлүп жаткан реформалар жана пландалган, алдыга койгон пландары тууралуу маалымат берди. Мамлекет башчысы көмүр кенинде иштей турган 50 ХОВО жүк ташуучу унаасын жана төрт жүктөгүчтү көрүп чыгып, Кара Кеченин филиалынын кызматкерлерине ачкычтарын тапшырды. Бул техниканы «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасы Айыл банктан лизинг менен алып берген. Биринчи этапта «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасына жалпы суммасы 245 573 250 сомду түзгөн жарым тиркегичтери менен 50 даана ХОВО үлгүсүндөгү жүк ташуучу тракторлор жана төрт даана алдыңкы жүктөгүчтөр алынган. Бул чара борбор калаадагы жепти көмүр продукциясы менен үзгүлтүксүз камсыз кылат. Учурда «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасында көмүр казуу үчүн бардык өндүрүштүк техникалык мүмкүнчүлүктөр жана квалификациялуу кадрлар бар. Күз кыш мезгилинде көмүрдү керектөөнүн көбөйүшүнө байланыштуу жана калкты жана Бишкек шаарынын жебин керектүү көлөмдөгү катуу отун менен камсыз кылуу максатында өндүрүштү жылына 1 миллион тоннага чейин жеткирүү пландалууда. Саламатсыздарбы, урматтуу облус тургундары, урматтуу мекендештер, «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасынын кадырлуу эмгек жамааты! Бүгүн биз Кара Кече көмүр кенинде жүрүп жаткан иштер менен жеринде таанышып олтурабыз. Кыштын камын жазда көр дегендей, элибизди көмүр менен камсыз кылуу жумуштарына азыртадан маани бербесек, жаздын акыркы айы, анан жай саратан өтүп, бат эле кыш кирип келет. Совет мезгилинде биздин өлкө Орто Азиянын кочегары деп даңкталып келгендигин ошол совет доорунда жашап калган биздин улуу муундун өкүлдөрү жакшы билесиздер. Ошол учурда Кыргызстан 4 миллион тоннадан ашык көмүр казып, Өзбекстанга, Тажикстанга экспорттоп турган экен. Кыргызстандагы баардык көмүрдүн корунун көлөмү болжол менен 6 миллиард тонна деп айтылса, анын ичинен 1 миллиард 800 миллион тоннасы чалгындоо менен аныкталган. Мына ошол Орто Азиянын кочегары деп даңкталган өлкөбүздө көмүр казуу тармагы кандай абалда иштеп келгендигин жакшы билесиздер. Тилекке каршы, 1990-жылдан 2008-жылга чейин белгилүү себептер менен кендерибизге жарытарлык маани берилбей, жылына болгону 300 эле миң тонна көмүр казылып келген экен. Башкасы мейли, жараткан маңдайыбызга жазып койгон ушул кара алтын менен элибизди камсыз кыла албасак, коомчулуктагы бийликтин дарегине айтылган сын пикирлерди кантип калппыз, жөнү жок деп айта алабыз? Былтыркы күз кыш мезгилинде өлкө боюнча жалпысынан 3 миллион тонна көмүр керектелген экен. Анын ичинен 1 650 000 тоннасы Бишкек жылуулук электр борбору, 1 400 000 тоннасын калк менен бюджеттик мекемелер жагыптыр. Демек, бүгүнкү күндө экономикабыз оңолгон сайын көмүрдүн казылып чыгышы дагы көбөйө баштады деп айтсак, жаңылышпаймын. Эми өткөн жылкы көмүр кырдаалына учкай токтоло кетейин. Былтыр өлкөбүздө кургакчылык болуп, Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү аз болуп калды. Бул жагдай көмүр кени менен, көмүр менен камсыздоо маселесинде экономиканын баардык тармактарына, анын ичинде өнөр жайга, калкка бир топ таасирин тийгизип, республиканын энергетикалык коопсуздугун камсыздоо максатында жалпы өлкөнү электр энергиясын үнөмдөө режимине өтүүгө мажбур кылды. Ошол мезгилде, эсиңиздерде болсо керек, «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасына чоң милдет жүктөлүп, элибизди кышкысын көмүр менен үзгүлтүксүз камсыздоо тапшырмасы берилген. Бул жагдайда «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасынын жалпы жамааты күчөтүлгөн режимде күн түн иштеп, кыштан аман эсен чыгып алдык. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу «Кыргыз көмүр» мамлекеттик ишканасы 1 миллион тонна көмүр казууга жетишип, 318 миллион сомдон ашуун таза киреше көрдү. Мурдагы жылдары бул сумма болгону, эң көп таза киреше алганы 24 миллион сомго жеткен экен болгону. Дагы бир айтып коючу жагдай. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасына караштуу Ысык Көл кемечилиги филиалынын жүктөө түшүрүү пунктунда болуп келген коррупциялык элементтер толугу менен жокко чыгарылды. Буга чейин аталган жүктөө түшүрүү пунктунда көмүргө кумду аралаштырып туруп, Бишкек жылуулук электр борборуна калориясы төмөн көмүрдү жиберип турушчу экен. Мындай терс көрүнүштү мындан ары болтурбоо максатында Ысык Көл кемечилиги филиалынын штаттык курамы 95%га жаңыланды. Ошону менен бирге Кара Кече кенинен казылган көмүрдү дыкат көзөмөлдөп, коррупцияны жок кылуу максатында жана Балыкчы шаарындагы унааларды таразага тартууда онлайн фото жана видео фиксация кыла турган заманбап электрондук жабдыктар орнотулду. Натыйжада Кара Кечедеги Бишкек жылуулук электр берүүсүндөгү коррупциялык схемалар жок кылынып, таза көмүр кирип, кышта 100 000 тонна көмүр үнөмдөлдү. 100 000 тонна, 1000 тонна, 10 000 тонна эмес, 100 000 тонна. Ошентип, 2021-2022 жылдардагы күз кыш мезгилинде Бишкек жылуулук электр борборунда 31 миллион сомду үнөмдөп калууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошондой эле менин тапшырмаларымдын негизинде Кыргыз көмүр ишканасы Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы менен биргеликте өткөн жылдын октябрынан тартып стратегиялык объект саналган Кара Кече көмүр кениндеги коопсуздукту камсыз кылуу, коопсуздук кызматын күчтөндүрүү максатында атайын даярдыктагы Альфа бөлүгүнүн аскерлеринин нөөмөтүн күнү түнү уюштурду. Бул аракет конфликттик кырдаалды азайтып, көзөмөлдөө өткөрүү режимин тартипке келтирүүнү камсыздады. Ошентип, коррупциялык көрүнүштөрдү толугу менен жоюуга чоң өбөлгө түзүлдү. Ошол эле учурда айрым ортомчулар көмүрдүн баасын көтөрүп, бир тонна көмүрдү 6-7 миң сомдон сатып, элибиз кыйналганы эсибизде. Анысы аз келгенсип, менчик автотранспорттук компаниялар жогорку сапаттагы көмүргө болгон суроо талаптын өсүп жатканын пайдаланып, ашыкча пайда көрүү максатында көмүрдү ташууда өзүм билемдик менен баш тартышып, жагымсыз кырдаалды жаратышты. Бул жагдай Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасына өзүнүн оор жүк ташуучу комплексин уюштуруу жана Бишкек шаарынын жылуулук электр берүүсүнө көмүрдү үзгүлтүксүз ташуу үчүн атайын автотранспорттук техникаларды сатып алуу зарылчылыгын пайда кылды. Элибизди ушундай кыйынчылыкка калтырбаш үчүн Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы өзүнүн автоколоннасын түзсүн деп, азырынча көмүр ташуучу 50 чоң унаа алып берүү чечимин кабыл алдым. Бул иштин башы эле. Буюрса, келечекте унаалардын санын 200гө жеткизебиз деп турабыз. 200гө жеткизип, чоң жүк ташуучу мамлекеттик мекеме түзөбүз. Мамлекеттик транспорттук мекеменин түзүлүшү кийинки жылытуу мезгилдеринде Бишкек шаарынын жылуулук электр берүүсүнө жана элге көмүр жетишсиздик көйгөйүн болтурбоого өбөлгө түзөт деп ойлойм. Урматтуу мекендештер, өлкөдөгү энергетикалык каатчылык, ошондой эле Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмүнүн аздыгы 2021-2022 жылдардагы күз кыш мезгилинин жыйынтыктары көрсөткөндөй, мындан ары калкты жана Бишкек шаарынын жылуулук электр берүүсүн зарыл көлөмдөгү көмүр менен камсыз кылуу максатында жергиликтүү көмүрдү казууну кыйла көбөйтүү, аны 1 миллион тоннадан ашык казуу жагы каралып жатканын да айта кетейин. Ошол себептен Кыргыз Республикасынын энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуунун алкагында Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы мурда токтоп калган көмүр кендерине тиешелүү документтерди иштеп чыгууга киришти. Алардын бири — көмүрдүн баланстык запасы 69 миллион тоннадан ашык Миң Куш кенинин Ак Булак участогу, ошондой эле баланстык запасы 114 миллион тонна болгон Сүлүктүү күрөң көмүр кенинин Сүлүктүү Талаа 11 участогун иштетүү боюнча долбоорду ишке ашырууда. Бул участокторду ишке киргизүү менен келечекте бүткүл республиканын көмүр өнөр жайына да мындан ары өнүктүрүүнү камсыз кылат. Буюрса, алдыга коюлган иш мерчемдерибизди жүзөгө ашырып алсак, жылытуу сезонунда элибизде көмүр муктаждыгы жаралбайт деп үмүт кылып турабыз. Өлкөбүздө тынчтык, элибизде туруктуулук болсун, Жараткан Кыргызстаныбызды ар кандай кырсык балээлерден сактасын. Ана сизге. Порядок болдубу быйыл? Порядок болду. Мушташмай, кырылышмай, очередь деген жок. Быйыл областтын центрларына жеткизип аласыңарбы көмүрдү жайында? Жайында эле. Чтоб бияка частниктер келбегендей болуш керек, э? Облус центрлардан эле жүктөп кеткидей болуш керек. Топ базалардан жүктөп кеткидей болуш керек. Бул жерде кезек болуп кетип турбаш керек. Бияка только ТЭЦке ташыган, анан өкмөткө ташыган жер болуш керек. Сиздин колдооңуз менен. Колдойбуз, колдоп беребиз. Быйыл абдан колдодуңуз. Сиздин колдооңуз менен балдар да жакшы иштешти. Мен өзүм 43 жылдан бери эл агартуу билиминде иштеймин. Сизге жумгалдык мугалимдердин атынан сизге биздин маянабызды көтөрүп койгонуңуз үчүн сизге чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Милдетибиз, милдетибиз. Ошону мен сиздерге жумгалдык мугалимдердин Буюрса, атынан айтып дагы коет көтөрүп. Сизге ден соолук, ишиңизде Мугалимдерден, ийгилик. мектептерден Сиз аябайбыз. өтө жөнөкөй адамсыз. Сиздин жөнөкөйлүгүңүз кыргыз элине аябай жагат да. Сизге караганда сизден кийинки чиновниктер бой көтөрүп салам бергиси келбейт. Ишиңизде ийгилик, бар болуңуз. Салам алейкум, кандайсыңар? Жакшы, кут болсун жаңы той кылып. Ташый элексиңерби? Бүгүн биринчи рейс болдуңар да? Бул прицеп баягы сельхоз вариант болуп, нар жака да төгөт, мындай да төгөт, мындай төкпөйт да. Вагондорго эки жагына төгүп таштай берген. Ошол жагын баарын алдык. Жазат үчтөн эме койдурдук, эки скатный дөңгөлөк кылып, баягы нагрузка асфальттарды бузбасын деп. Ичи мындай эмеби, тиги мына эменин ичи түз элеби? Түз эле. А, мындай көтөрүп көтөрүп коет экен да.